Salam dostlar. Bugünkü bizdin videomuz avtouna айдоочулар үчүн өтө пайдалуу. Эми сиз автоунаңызга келген айыппулдардын кагазын катын күтпөстөн мой о тиркемесине кирип, ал жактан сиз айыппулдарды көрө аласыз. Ал тургай ал тиркемеден сиз арзандатуу менен төлөсөңүз да болот. Мой о тиркемесине автоунаны каттоо үчүн эсеп жана айыппулдар бөлүгүн ачып, унанын мамлекеттик номерин жана ээсинин ИНН номерин жазуу жетиштүү болот. Болду, даяр. Эми жаңы жазылган айыппулдар тууралуу SMS билдирүүлөр автоматтык түрдө келе баштайт. Ал эмес, эреже бузуудагы сүрөттөрдү сиз деталдары менен көрө аласыз. Эң негизгиси, айыппулдарды оңой жана убагында, болгондо дагы сиз үйдөн чыкпай туруп, деңге капчыгынын жардамы менен комиссиясыз төлөй аласыз. Эгер де сиз 15 күндүн ичинде төлөсөңүз, 70%'a çeyin arzandatuu bolot. Mından sırtkarı, деңге капчыгы аркылуу колго жазылган айыппулдарды дагы төлөсө болот. Төлөө үчүн токтомдогу QR кодду, протоколдогу штрих кодду сканерлөө жана төлөмдү тастыктоо жетиштүү. Мына, мен унама келген айыппулдарды эч жака барбай эле арзандатуу менен төлөдүм. Сиз дагы унаңызды тиркемеге кошуңуз дагы жолдон абай болуңуз.